Саламатсыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Бүбүкан Досалиева эгемен доордогу кыргыз журналистикасын жаңы деңгээлге чыгарууда зор салымын кошту. Жылажын үндүү журналисттин көзү тирүү кезинде жазып кеткен эфирде мезгил тарыхы деген эмгеги жарык көрүп, китептин бетечары өттү. Китепке замандаштарынын эскерүүлөрү менен алымча толуктоолору киргизилип, негизги өзөгүндө Бүбүкан Досалиеванын өмүр жолу, өз мезгилинде улуттук массалык маалымат каражаттарына жарыялаган материалдары жана ар кандай маселедеги макала маектери камтылды. Журналисттер өзү мезгилдин, коомдун тарыхын, саясаттын тарыхын жазат. Бул летописчилер деп айтсак болот да. Ушул журналист эфирде мезгил тарыхы деп өзүнүн тарыхы аркылуу өзү иштеп турган доордогу кыргыз журналисттеринин көзү менен ушул коомдун тарыхын жазганга аракет кылган да. Адамдык парасаты бийик, билими терең, мыкты журналисттин дагы бир мүдөсү ишке ашты. Алсак, биринчи жолу 2004 жылы чыккан Эне жөндө баллада китеби кайрадан жарык көрдү. Китептин экинчи бөлүгү дүйнөдөн мезгилсиз өткөн Бүбүкан Досалиева жөндөгү эскерүүлөрдөн жана блогдордон турат. Ошол китебин апам өзү дагы кошуп жаңылап кайра чыгарайын деген ою бар болчу. Бирок тилекке каршы бул китеп азыр энелер жөнүндө баллада, анан эскерүүлөр, бул биздин эскерүүлөр менен башка жакын кишилердин эскерүүлөрү менен чыкты. Ошондуктан бүгүн биз апамдын ушул эки китебинин бет ачарын өткөрүп жатабыз. Бүбүкан Досалиева аялзатынын нускалуу үлгүсү эле, анын чынчылдыгы, чечкиндүүлүгү жана иштермандыгы кийинки муунга өрнөк катары кылат. Ал журналист катары гана таанылбастан, саясат таануучу, илимпоз, педагог жана мыкты устат болгон. Өтө улуттуу жана орчундуу жерлерди убагында аныктап, маселени кайсы жерден көтөрүш болгондо ошол эң эле тоого тер жеринен баштайт деп айткандай, ишти дагы журналистиканы дагы ошондой алып барчу эле. Сүйлөгөн сөздөрүнүн баары тоого тер жеринен башталып, өтө курч таамай суроолорду берчү эле. Бүбүкан Акматжан кызы эмгек жолун Республикалык балдар китепканасында библиограф болуп иштөөдөн баштаган. Журналисттик кесибинин алгачкы жылдары КТРК, Сарыөзөнчү радио телеканалдарында иштеген. Ал 90-жылдардан өмүрүнүн соңуна чейин Азаттык үналгысында кыргыз кызматынын кабарчысы, мультимедиа жетекчиси, телеберүүлөрдүн башкы редактору жана телекөрсөтүү боюнча өндүрүш продюсери болуп иштеди. Эженин жылдызы жанган учул биздин КТРКнын тарыхы менен байланыштуу. Ошо кыргыз телекөрсөтүүсүндө Ак Өргөө деген телекөрсөтүү боло турган. Ошону Бүбүкан же ушунчалык ажарына чыгарып алып бара турганда. Бүбүкан Досалиева саясий илимдердин кандидаты, илимий монографиялардын автору, Эне жөндө баллада аттуу коомдук популярдуу китептин автору, Төрөкул Айтматов аталышындагы китептин түзүүчүсү болгон, КТРКнын байкоочу кеңешинин мүчөсү, Республикалык алтын калем сыйлыгынын лауреаты болгон. Айжамал Болот кызы, Азамат Кыдыр Токтоев, Алатоо 24.